Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 3 октябрь 2024 жыл. Мен сиздерге Гринзаводдо жайгашкан жаңы новостройка домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Жакшы жери, туугандар, мына бул дом толугу менен бүткөрүлгөн, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген экен. Ремонтко деле тапшырылган. Кудай буюрса, сатып ала турган болсоңуздар, келип кадимкидей ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Так, 14 кабаттан турган дом, Гранд Статус аталышындагы курулуш компания курган жаңы домдордун бири экен. Ремонтко берилген, туугандар, ушуну жакшылап эске алып алыңыздар. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Мына Гринзаводдун круговойуна келип, анан юго востокко карап, бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, мына ушундай чоң жолдун боюнда оң тарапта ушул домду көрө аласыздар, туугандар. Мына жакындатып көргөзүп коеюн, караңыздар, сонун болуп түшүптүр. Ориентирди сиздер мына ушул Дархан чайканасын алсаңыздар болот. Чайкананын жанында эле, кудай буюрса, жашап каласыздар. Сатылуучу квартирабыз 14 кабаттуу домдун ортоңку подъездинде, 13 кабатында жайгашкан. Анан могул жакта, туугандар, эки лифт орнотулган, экөө тең иштейт, чыгып келе бересиздер. Мен турган жер 13, 13 кабат. Өйдө тарабында дагы бир кабат бар. Так, мына, туугандар, коридорлор ушундай. Мына бронированный эшикти ачып, квартиранын ичине кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү квартира, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген, туугандар. Пустой квартира, алып, каалагандай ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Ошол жерде деле сиздерге плюс болот. Үч бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 124 квадрат метр. Мына киргениңиздерде ушундай кеңири прихожка коридору. Мына караңыздар, могул жакта дагы бош орундуктар көп эле экен. Жалпысынан 124 квадрат метр. Мына, туугандар, бул биринчи бөлмөсү, студия, мындай айтканда зал плюс кухня. Могул жакта дагы бир кладовка кылып алсаңыздар болот, менимче кладовкага ылайыкташтырылган. Айнек терезелери коюлган. Жарымы зал болот, жарымы кухня болот. Мына природный газ бар, отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган. Анан, туугандар, могул жерден шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат, караңыздар, өтө сонун, панорамный. Документтери деле кеч жакында эле, жакынкы күндөрдө берилет экен, бирок азыр адамдар уже кирип, ремонт кылып, кадимкидей жашап аткан учуру деп ээси мага информация берди. Так, мына, туугандар, ушундай кеңири. Анан бул экинчи бөлмөсү, караңыздар, экинчи бөлмөсү болуп калат. А бул жагы үчүнчү бөлмөсү, менимче бир спальня кылып алсаңыздар болот, себеп дегенде ушул жерден дагы шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат экен. Так, туугандар, зерикпей дагы бир ачып көргөзүп коеюн. Мына, туугандар, Дархан чайканасы ушул жерден деле көрүнүп турат, сонун. Так, дагы кандай маалымат берсек? Баардык условиялары бар экен, суу, свет, газ баардыгы бар. Так, ушундай. А бул жак болсо, туугандар, мына баарыңыздар эле билген кухнясы, природный газ бар. Бул отдельный кухня, нары жагы кошумча баягы студийный кухня, туугандар. Же ал жагын толук зал кылып, бул жагын толук кухня кылып алсаңыздар болот. Кыскасы, варианттары көп, чөнтөгүңүздөргө карап ишти кыла бересиздер, кудай буюрса. Главное, природный газ кирген, көрдүңүздөр. А так, бул жагы мына баарыңыздар эле билген ваннасы. Ушундай. Эми баасын айтайын, туугандар. Колдон келишинче маалымат бердим. Жалпы аянты 124 квадрат метр, ар бир квадрат метри 680 доллардан бааланды. Анан жакшы кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалыңыздар. Ушундай сонун жерде жайгашкан сатылуучу үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Эң негизгиси, ремонтко берилген, келип ремонт кылып жашай бересиздер.